Assalomu alaykum, hurmatlı bizning kanalımızın körüçüleri, hurmatlı mekendeşler. Bugün 2019 yılının 2 noyabrı. Biz karadan avtornuktağız. Yapışkaların bağlarını çaldıramız. Könül ekrana buruğunuzlar. Tevite istimu, yılı 2003, abiyom 2-4, 5600 dolar. Korup автомат. 0708 05 53 82. Honda Cervo жылы 2002. Пробег родной деп жазып тур. Коробка автомат. Японец. 4-5 объем 2 6700 доллар 0405 25 11 25 Honda Fit жылы 2003 объем 1.3 250 000 километр жүргөн 4700 доллар 0557 82 83 55 Honda Fit'ти дагы таза издегендер болсо көрсөңүздөр болот күзүп бар дагы таза экен баасы дагы орто баада Toyota Wish, жылы 2005, объем 1.8, монитор бар, камерасы бар, автозавод бар экен, абалы жакшы дейт. Идеалны состояние деп жазып тур, 6900 доллар, 0709, 35, 70, 00. Honda Odyssey, жылы 2003, объем 2.3. Без вложений дейт. Басы 5500 доллар, 0455, 46, 77, 77. Toyota Caldino, жылы 2003, объем 2. Кышкы дөңгөлөктөрү бар экен. Басы 5800 доллар, 0501, 82, 11, 82. Honda Fit 2003 1.3 4500 доллар 0999 22 06 41 Honda Odyssey Absolute жылы 2002 2.3 объем Расход 9-10-11 деп жазып тур. 4700 доллар. Баасы дагы орто коюп тур жакшы. 0505 51 51 15. Түсү кызыл болгон менен бирок өзү жакшы экен. Арзаныраак кыз дегендер болсо көрсөңүздөр болот. Базарды карап туруп Subaru Legacy, жылы 2003, 193 000 километр жүргөн, 2 объем, все родной деп, 5500 доллар, 555, 22, 72, 98.
Toyota Epson. Yılı 2003. İki tort abim. Gaz benzin. Pravek orijinal de. Bez vlajene. $6,800. 0550. 22, 72, 97. Toyota Noah 254,674 километр жүрдүр пробег жылы 2003 эки объем чытырыды $6,200 0703 77 66 01 Honda Odyssey, жылы 2004, 2.4 объем, коробка, вариатор, идеалный этот, $5,200, 0.72, 64, 66, 32. Honda Stream, жылы 2004, объем 2. Абсолют авангард деп. Шумазалайса болуп тур салонуна. Полный 4 дөңгөлөктөрү бар экен, кышкы дөңгөлөктөрү кошумча. Азыркы учурда липучка деп. Летний дөңгөлөктөр турат экен. $4,900. 0702 85 49 81. Honda Stepwagon Spada жылы 2004 2 объем газ бензин полный комплектациясы турган степ тездегендер болсо көрсөңүздөр болот бирок тилекке каршы баасы жазылып жатыр номерди айтып коюбуз чалып сүйлөшүп көрүңүздөр издегендер болсо балким сүйлөшөсүздөр 0555 15 30 80 Ушунун жанында дагы бир баклажан түстүү Spada унаасы турат. Пробег 183,000 километр жүргөн. Жылы 2004, 2.4 объем, $7,200. 0670, 85, 98, 85. Toyota East, жылы 2003, объем 1.3, $4,500, 0707, 44, 48, 89. Toyota Avensis, жылы 2004, коробка автомат, объем 1.8, $6,900. 0700 97 66 56 Subaru Forester жылы 2005 2 объем коробка автомат без вложений абалы жакшы $6,800 0702 40 55 40 Nissan March, жылы 2003, объем 1.3, 215,000 километр жүргөн, $3,350, 0500, 22, 68, 86.
Урматтуу биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер. Биздин бул чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видеолор жаккан болсо, сөзсүздө лайк басып коюңуздар. Биз кийинки чыгарылышты баштайбыз. Көрүшкөнчө.